Көрдүңүздөрбү, урматтуу көк бөрүчүлөр, мына биздин Жогорку Кеңеш командасына дагы, өкмөткө дагы чамдаңыздар, ортодо 15 000 сом акча бар. Эгерде улак тайказанга түшпөй калса, билесиңер, ал акча эмне болот проценти менен. Ошон үчүн бул жерде айтып кеттик, мына премьер министрдин акчасы 5000 сом, кимиңер салсаңар дагы деп. Ошондой эле Камчыбек Жолдошбаев мырза 5000 сом Жогорку Кеңешине коюп атат. Ошондой эле Кубан Орунбекович Асанбеков мырза дагы 5000 сом, кайсы команда улак салса дагы. Коркутпа, коркутпа. Эсеп бизде ачыла элек, 0-0 теңде, улак ортодо жана тараптардын күжүр менен курам менен тааныштырып өтөлү. Ачык көк түстөгү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин командасынан жетинчи катарда Канатбек Исаев. Андан ары бешинчи катар сапында Нурбек Алимбеков жана 12-чи катар санында Айбек Алтынбеков, 13-ү Талант Мамытов аттуу эл өкүлдөрү ортодо. Бир кол чаап кубаттап койсоңуздар. Ал эми Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн курамы менен тааныштырып өтсөк. 11-чи катар санындагы вице-премьер-министр Замирбек Аскаров, 12-чи Алтынбек Эсеналиев, 7-чи Кыргыз Республикасынын муфтийи Максатбек Ажы Токтомушев дагы ортодо. Жана дагы бир оюнчусу, нары карап койсоңуздар, аркаңыздарды көрүп коелу. 13-ү катар санындагы, атын айтсак оту сүйүнөт дейт, Даулет Алымбеков аттуу мырза карагер аты менен кондолуп турууда. Ортодо 9-унчу катар санындагы Жогорку Кеңештин эл өкүлү Урматбек Самбаев баштагы кезиндеги Кыргыз Республикасынын спорт чебери Алтынбек Эсеналиевке каршы таш кайтарууда. Байкадыңыздарбы? Золотой аттуу аргымак менен Урмат Самаевдин көк атынын тирешүүсү. Ортодогу оюндун куну улам барган сайын кутургандай кымбаттап барууда. 9-унчу катар санындагы Жогорку Кеңештин оюнчусу, кечиресиздер, 5-чи катар санындагы Нурбек Алимбековдун ордуна 8-чи катар санындагы Талайбек Масавиров ортого алчыланып чыкты. Оюндан от чыгат, бирок жолу жок дейт. Эреже бузулган жок. Эреже бузулган жок, эми. Бузулган жок. Канат Исаев. Ушундай кылып ортосунан өнөктөрдүн жардамы керек албетте Канат Исаев. Эми бир уйлатып алып, жол ачылды окшойт, Кудай буйруса деп эки жактарап, өнөктөрдүн жардамы менен Канат Керейканович. Давай, Канат, давай! Эми жакшылап ойногула, бул жерде бирден бир ыңгайлуу учур болуп атат. Ушул жерден тайказанга жетпесеңер, андан кийинкиси кандай болорун ким билет, өзү жер оор болуп, булактар көрдүн колдон суу жумшуп түшүп атат. Улак Канатбек Исаевдин такымында. Эми кандай болот экен? Ар жагынан аш, бер жагынан деп атат, өнөктөрү эми экөөлөп барып, кайрадан бир кайрып. Тайказанга экөөлөп салбаса кыйын болуп калды окшойт, албетте улак болгон жигит Канатбек. Бирок ошондой болсо дагы улак оор. Тайказан жанында бирөө барып жардам бермей, оңой менен тайказанга улак түшпөйт. Мындай жер оор болуп турганда улагыбыз дагы өзүнүн салмагы жана балдар айткандай 40 килограммдан ашып кетти, 10 менен. Ошондой болсо да көрдүңүздөрбү? Эмне деген кызыктуу чеберчиликтерин өздөрүнүн оюн көрсөтүп, 7-чи, 6-чы күндө бүтүп баратат. Экинчи номерде Райымкулов Бактыбек Канат. Исаевдин жанында оюнчуларды айтып өтсөк, дагы жардамга келген төрт оюнчулардын бул жерде пайдасы тийеби Канатка үчөөнүн. 10-номер баягы эле Жулушу Курманкул, мыкты оюнчулардын бири Курманкул жакындап барыш керек эле ошол. Мына сага кол чабып койгула, эмесе ошентип Жогорку Кеңеш, Жогорку Кеңештин биринчи улагын, Кыргыз Республикасынын депутаты 7-номерде Жогорку Кеңештин оюнчусу номер 7 Исаев Канатбек силерге 15 000 сом. Бизде премьер-министрдин 5000 сому бар. Дагы бул жерде демөөрчүлөр Камчыбек Жолдошбаевдики, ошону менен команда 1-0 эсебинен алга чыкты. Кубан Орунбековичтин 5000 сому. Көрдүңүздөрбү, силерди кандай сүрөт акча менен кызытып койду окшойт. Акча деген жаман да. Акчадай болот. Ошентип Канат Медерханович командасын алдыга сулуп чыгарды. Оюн бул биринчи, экинчи таймдын жарымы, 8-минутасы. Чаңдагылар өкмөт, Кыргыз Республикасынын өкмөтү дагы жанатан бери жакшы оюн көрсөтүп аткан. Улактап келгиле, убакыт өтүп атат. Бизде таза убакыт эмес. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик дене тарбия жана спорт агенттигине, улуттук оюндар өнүктүрүү дирекциясына, Республикалык көк федерациясы ушундай жаңы мелдешти уюштуруп бергенине, бүгүнкү мекенди коргоо күнүнө арналган кызыктуу мелдеш бул тарыхка жазылып кала бермекчи. Биринчи жолу дүйнөдө ушундай ат оюндарында биздин өкмөт жетекчилери, эл өкүлдөрү ойноп атат. Кудай буюрса, бул кийинки жылдары дагы ушу менен жана айтып атабыз, башка мамлекеттерде хоккей ойноп аткан Белоруссиянын президенти менен Россиянын президенти лыжа кийип хоккей ойноп атышат, футбол ойноп атышат өкмөт жетекчилери. Убакыты келе алганда эс алуу күндөрүндө мына биздин өкмөт жетекчилерибиз өзүнүн кызыктуу оюнун өткөрүп атышат. Ошентип эсеп экинчи таймында 1-0 алдыда Жогорку Кеңеш. Эмесе азыр ойноп аткан оюнчулар 8-номерде бир Масабировду алайды. Кечиресиздер, мына кайрадан көтөрүлдү азыр эмес, ал элек улак менен экен. Азыр басып жүргөн Жогорку Кеңештин оюнчусу өзүнүн жамааты менен, анын жардамчылары келбегенде жанагындай кыйынчылык өткөрүп берди. Аябай бул балдарды карагылачы, өздөрүнүн билимдери берген жардамчылары. Командада 5 оюнчу болуп жүрөт окшойт. Жогорку Кеңеште оюнду токтоттулар. Жөн эле койсо койсо. Бул жерде ортодо ышкырыктар, көрдүңүздөр, ортодо калыстын өзүнүн чечимин угабыз, эмнеге ышкырылды, эмнеге оюн токтоп калды. 5 оюнчу көрдүк. Биз эми сиз айткандан кийин биз официалдуу түрдө айтайлык. Жогорку Кеңештин оюнчуларынан 5 болуп кеткен экен, демек булар жазаманга келип айткандай эле мына эң катчылардын бири салууда 2 минут хоккей дегендей, эми каерде жанагындай нарушение болуп, 2 минутта жазаманга 5 оюнчу эмес, 6 оюнчу болуп кеткенде эң мыкты оюнчусун 2 минутта отургузуп коет да, ушул жерден отуруп жакшылап дем алып алсын, ушул жактан көрүп анан жакшы көтөрүп келатты. Эми болсо дагы Бактыбек Райымкулов мырза жакшы өнөктөрү менен деп Самаев Урматбай булардын коргонуу чегинде оюндун тактикасын өзгөртүш керек албетте. Жогорку Кеңеш Канат Исаев өзү баш болуп, ал эми биздин өкмөт командасында ойноп аткан оюнчулар 8-номерде Курсан Насанов, 9-номер Эшимов Акылбек. Мына биздин белгилүү булакчыларыбыз көп жылдардан бери булар дагы мына ойноп жүрүштүү булакты Эшимов Акылбек биздин Ош областтык көк федерациясында жетектеп келген убагында бош убактында биздин милициялардын ичинде ойноп, өзүнүн чеберчилигин арттырып, эң мыкты оюнчулардын бири болуп келген Курсан Асанов бар ички иштер министри учурда. Чаңдаңыздар, оюн 12-минут күрөштөр кетип баратат. Кыздар, убакытты карап отурасыз, карап отурасыз. Дем алып туруңуз, эң мыкты убакыт ровно 2 мүнөт өтүштү. Жакшылап, эки жакты карап, тактиканы ойлоп туруп анан. Болду, кошула бериңиз, кошула бериңиз, эми толук.